Энергетиканы Өнөржай министрлиги сунуштаган токтом долбооруна ылайык, керектүү өчлөр 3 категорияга бөлүнөт. Биринчиси аз камсыз болгон үй-бүлөлөр. Алар үчүн баа төмөндөйт. Тагыраагы 1 кВт-саат 74 тыйынды түзөт. Бул азыркы салыштырмалуу 3 тыйынга аз. Жеңилдик бериле турган үй-бүлөлөрдүн саны 110 миңге жетет. Экинчи категорияга жашоо шарты оор, алыскы жана тоолуу аймактарда жашаган 180 миң абонент кирет. Алар үчүн электр энергиясына болгон баа өсүп 1 кВт-саат 1 сом 4 тыйынды түзөт. Калган эл колдонулган электр энергиясынын көлөмүнө карабастан 1 сом 48 тыйынынан төлөшөт. Ал эми кышында ушул 3-чү категориядагылар 1000 кВт-тан ашса, электр энергиясы 2 сом 29 тыйынынан эсептеле баштайт. Урматтуу кесиптештер, эмне үчүн мен сизге ушундай кайрылып атам? Себеби азыр ар бир жаран Кыргызстанда жаран азыр энергетик болуп калды. Бүгүн энергетика жана өнөржай министри Кубанычбек Турдубаев электр жарыгы боюнча сунушталып жаткан жаңы тариф тууралуу түшүндүрмө берди. Концепцияга ылайык Катардагы керектөөчүлөрдөн тышкары өнөржай ишканалары үчүн да башкача баалар коюлууда. Мурда бул жаатта иштегендер 2 сом 24 тыйын төлөп келсе, аны 2 сом 38 тыйынга көтөрүү демилгеленди. Ал эми алтын өндүрүүчү компаниялар жана криптовалюта чыгарган фермалар үчүн жарыктын баасы 4 сом 76 тыйын деп көрсөтүлүүдө. Электр энергиясы менен иштеген коомдук транспорт карата коюлуп жаткан тариф 1 сом 68 тыйынды түссө, насостук станцияларга 1 сом 48 тыйын болот. 1 сом 48 тыйын. Бул тариф кандай саналган? Бул 2020 жылдын энергия компаниялардын чыгымдарынын фактынан эсептелген тариф. Бирок ошол эле учурда ушул тариф азыркы жагдайды эске албайт. Себеп, азыр биз импортко муктаж болуп атабыз. Ошол импорттун чыгымдары бул тарифке кирген эмес. Электр жарыгын эң арзан баада ала турган аз камсыздалган үй-бүлөлөрдүн тизмеси дагы каралып чыгат. Министрдин тапшырмасы менен адистер үймө-үй кыдырып, ким кандай шартта жашап жатканын текшерип, тариф боюнча жеңилдетүүлөргө муктаж адамдарды аныктайт. Демек, 74 тыйын менен төлөй тургандардын саны 110 миңден дагы көбөйүшү мүмкүн. Бирок буга илинбей калгандар нааразы болушу турган иш. Энергетика жана өнөржай министри Кубанычбек Турдубаев буга деле кайыл. Айтымында бааны өзгөртүүгө бул тармактын өтө оор кырдаалга кептиргени себеп болгон. Наркты көтөрүүдөн башка айла жок дейт аткаминер. Туура, бирөө колунда жок, бирөөнүн колунда бар. Энергетиктер айтып атат, биз колдон келишинче колунда жокторуна жардам берели деп атат. Бирок проблеманын баарлыгын эгерде энергетикага жүктөй берсек биз, эртең энергетиканы биз жоготобуз. Биз колдон келишинче азыр ушундай саясат жүргүзгөнгө аракет кылабыз. Бизге эмне керек? Бизге кымбат тарифтердин кереги жок, арзан тарифтердин да кереги жок. Бизге калыс адилеттүү тарифтер керек. Энергетика жана өнөржай министрлиги сунуштаган токтом долбооруна ылайык, электр энергиясын бөлүштүрүүчү жеке менчик компаниялар үчүн да бирдиктүү тариф каралат. Баасы кандай болот чечиле элек. Азыр ортомчу ишканалардын чыгымдары эсептелип, ошого жараша ар бирине электр жарыгы үчүн өзүнчө төлөмдөр коюлган. Белгиле кетсек, бүгүнкү күндө Кыргызстанда электр кубатын алып сатып иштеп жаткан 29 бөлүштүрүүчү жеке менчик компания бар. Дагы ушул ортомчу ишканалар мамлекет тарабынан алган жеңилдиктердин эсебинен акча таап жатат деген сын пикирлер айтылып жүрөт. Андыктан электр энергиясын бөлүш түрүүчү жеке менчик компанияларды такыр эле жоюп салып, алардын ишин мамлекеттик ишканаларга берүү керек деген сунуштар бар. Буларды жойсо болот. Кандай жол менен? Себеп, булар 29 компаниянын ичинде жанагы аба чубалгы көмөк чордондорду куруп, мисалы үчүн энергия компания кура албаган жерде булар ошол аба чубалгы көмөк чордондорду куруп, анан керектөөчүлөргө электр энергияны жеткизген. Проблеманын баары эмнеден чыгып атат? Проблеманын баары ошол менчик жабдыктарда чыгып атат. Бизде азыр энергия секторда мүмкүнчүлүк жок азыр баарлыгын сатып алганга. 29'un arasında ben bir 10-15%, 20% bir mümkün hareket kılıp emetişken, kalgandarı bardığı oşo чиновниктер Gartek'ten депутаттар каралуу, депутаттардын фирмалары болуп алып туруп, ошолор аркылуу келип алып туруп, ошолор Гартектин тарифин аркылуу установить эте турап туруп, ошо байыган ошол. Ошол жол менен бүгүнкү күндө ошо байыгансыңар деп байып отур. Ошо жол. Анын үчүн не только ошо жанагы
частный компаниялар, чиновниктерди ушулган үчүн ушу жоопко келтириш керек бүгүн. Электр энергиясын бөлүштүрүүчү жеке менчик компаниялар мурдагы президент Курманбек Бакиевдин тушунда пайда боло баштаган. Ал убакта энергобарондордун бири делген Алексей Шершов коррупциялык схема түзүп, анын бири ортомчу компаниялар аркылуу ишке ашып келген. Бирок бул ишке тиешеси бар бир дагы аткаминер жоопко тартыла элек. 2007-2009 жылдары жарыкты 12 саатка өчүрүүнү кадимки көрүнүшкө айланткан ошол кездеги энергетика министри Сапарбек Балкыбеков апрель революциясынан кийин өлкөдөн качып кеткен. Кыргыз тарап ага издөө жарыялап, Интерпол аркылуу тапканы менен өлкөгө кайтарып келе алган эмес. Балкыбеков качып кутулду. Шершов качып кетип калды. Калгандары болдугу, калгандар бардыгы ушу Кыргызстанда эле жашап атышат и аман эсен жүрүшөт. Бүгүнкү күндө жаңы система бар. Ал жаңы системада только верхушка, эң өйдө отурган энергосектордун эң өйдө отургандар ошолор каймагын калкыйт. Каймагын чогултат, анда май жасап алып туруп ошо бүгүнкү схема бар. Бизде атайын кызматтар ушул жаатта иштеп атат. Ушул жаатта иштеп атат. Тиешелүү иштер жүрүп атат. Тиешелүү чиновниктер эгерде күнөөсү болсо, аларды камап атат. Төлөтүп атат. Бул жагынан иштер жүрүп атат. Бирок биз эми бүтүп отура бербейбиз да, мисалы үчүн. Качан ошол чиновникти кармайт, анан качан ошол чиновниктен акча кустурат. Ал сот процесстер 10 жыл жүрүшү мүмкүн. Эми биз эмне 10 жыл күтөбүзбү? Биз иштерди алып барышыбыз керек да, биз иштешибиз керек. Ал багытта атайын органдар сөзсүз иштеш керек, алып барыш керек. Жанагы зыян келтирилсе, ал зыянды толтуруш керек. Электр кубаты боюнча сунушталып жаткан жаңы тарифтик саясат учурда кызуу талкууланып жатат. Энергетика министри Кубанычбек Турдубаев бул чара убактылуу гана иштей турганын, токтогул кесиндеги суу жетиштүү көлөмдө чогулганда баары жокко чыгарын айтууда. Электр жарыгынын тарифтин көтөрүүгө багытталган токтом долбоору ушул жылдын август айына чейин коомдук талкууда болот. Ар бир жаран бул боюнча өз сунушун бере алат. Алардын бардыгы эске алынып, кээ бири кабыл алынышы мүмкүн. Ушундан кийин гана токтом долбоору өкмөткө жөнөтүлөт. Нурзада Садыкбекова, Азат Түлеев, Диас Акимбаев, НТС.